Саламатсыздарбы, урматтуу Салам Медиа YouTube каналынын көрөрмандары. Сиздерге бүгүн Баткендеги курс тууралуу маалымат берип өтмөкчүмүн. Азыр биз Керемет Банк банкынын жанында турабыз. Керемет Банкта Америка доллары 97 сомдон сатып алышып, 100 сомдон сатып жатышат. Айлами евроны 107 сомдон сатып алышып, 110 сомдон сатып жатышат. Рубльду болсо 90 тыйындан сатып алышып, 1 сомдон сатып жатышат. Кийинки банктан азыр сиздерге дагы кененирээк маалымат берем. Керемет банктын жанындагы эле Айыл банкта болсо рубль менен доллар гана бар экен. 97 сомдон долларды сатып алышып, 100 сомдон сатып жатышат Айыл банкта. Ал эми рубльду да болсо 90 тыйындан сатып алышып, 1 сомдон сатып жатышат. Мына ушинтип Доскредо банктын жанындабыз. Доскредо банкта болсо доллар 96 сомдон сатып алышып, 99 сомдон сатып жатышат. Ал эми еврону болсо 108 сомдон сатып алышып, 111 сомдон сатып жатышат. Рубльду болсо ошондой эле 90 тыйындан сатып алышып, 1 сомдон сатып жатышат. Биз сиздер менен Компаньон банкынын жанында турабыз. Компаньон банкы долларды 94 сомдон сатып алышып, 100 сомдон сатып жатышат. Еврону болсо 109 сомдон сатып алышып, 112 сомдон сатып жатышат. Рубльду ошондой эле 90 тыйындан сатып алышып, 1 сомдон сатып жатышат. Казакстандын теңгесин 15 тыйындан сатып алышып, 22 тыйындан сатып жатышат. Бизден алыстабыңыздар, буйрса сиздерге курс тууралуу маалыматтарды берип турганга аракет кылабыз. Эгер бул видео сизге жаккан болсо, комментарийде калтырып койсоңуз болот. Биз үчүн бул чоң күч кубат болмокчу.